Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВ каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Бүгүн биз саясатчылардан, коомдук активисттерден, ошондой эле элдерден ушу бийлик кыргыз-өзбек чек арасын тактоодогу маселелерди, алдагы макулдашууларды ошо коомчулукка ачык айкын көрсөтүшү керекпи деген суроону салып көрөбүз. Бизден эч кайда алыстабаңыздар. Кыргыз-өзбек чек арасы боюнча маселелерди, сүйлөшүүлөрдү коомчулукка ачыкташы керекпи бийлик? Жеке пикириңизде. Ооба деп ойлойм. Такташ керек, мыйзам түрүндө ачык болуш керек, прозрачный болуш керек. Туура эле. Жок, ачык айрым түз болуш керек деп мен эмнейм жашырганда. Түз ачык айрым болуш керек. Айылдар кыргыз-өзбек бир тууган болуп, кудасы өк болуп көп эметишкен. Түштүк жактын баары ошо бир эки үйдөн бериле деген куда. Кыргыз-өзбек чек арасына байланышкан маселелерде, талкууларда ошоларды коомчулукка ачыкташы керекпи? Сиз Кыргызстандын жараны кандай ойлойсуз? Коомчулукка ачыкташ керек да. Эмне үчүн? Эл билсин да кандай болуп атат. Жашырын сүйлөшпөш керек. Сиздин жеке пикириңизде кандай болуп атат? Сүйлөшүүлөр кандай болуп атат? Билбейм, анын жөнүндө жакшы кабарым жок. Дүйнөлүк практикада чек ара маселеси жашыруун жүргүзүлөт. Анткени бул аябагандай сезимтал, аябагандай мамлекеттер ортосундагы бат чатак алып келип койчу маселе да. Ошондуктан кандайдыр бир детальдары жашыруун жүргүзүлөт. Бирок жыйынтык чыкканда сөзсүз түрдө ал коомго алдын ала келишим кабыл алынганга чейин айтылышы керек да. Мисалы биздин учурда деле мен ойлойм, мамлекет кээ бир маселелерди жашыруун жүргүзгөнү туура. Анткени биздин коом бүгүнкү күндө аябагандай азыр активдүү. Эгерде кайсы бир жерден кичинекей маалымат туура эмес айтылып кала турган болсо, мынакей кечеүнкү окуядай болуп, аябагандай наразычылык, бийликке болгон мындай агрессия аябай күчөп кетет да. Ошон үчүн жашыруун жүргүзүлгөнү туура. Мен ойлойм, коомчулук чек ара маселесинде аябагандай мындай аяр мамиле кылышы керек да. Бул маселени дайыма мамлекет чечиши керек. Мамлекеттик кызматчылар чечиши керек. Президент, премьер-министр, азыркы учурда биздин улуттук коопсуздук кызматынын жетекчиси бардыгы кийлигишип атат. Ошолор өздөрү сүйлөшүү жүргүзүп, өздөрү чечим кабыл алганга биз мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Эмесе биз бат эле чатакка келип калуу коркунучубуз аябагандай жогору. Эми мен адис эмесмин бул боюнча. Мен саясатчы катарында гана көз карашымды айтам. Ар кандай маалыматтар бар. Мурдагы бийликтер учурунда меморандумга кол коюлуп калган, кайсы бир келишимдер парафирование болгон деген сөздөр бар да. Бирок мен юрист, ошол саясатчы катарында бир нерсени айтам. Ким кол койбосун кандайдыр бир кагазга парафирование менен жанагындай же болбосо меморандумдар болобу, ал юридикалык күчкө ээ эмес. Юридикалык күчкө ээ болот бир гана учурда, эгерде өкмөт кеңешме өткөрүп, жогорку кеңеш ратификация жасап, президент кол койгон гана учурда. Керек болсо өкмөт кабыл алса, президент кол койсо дагы жогорку кеңештен чек ара маселеси ратификациядан өтпөсө, ал юридикалык күчкө ээ эмес, ал жөнөкөй гана кагаз бойдон кала берет. Ушул бийлик кыргыз-өзбек чек арасына байланышкан маселелерди, талкууларды коомчулукка ачыкташы керекпи сиздин жеке пикириңиз, жаштардын? Сөзсүз түрдө анткени мыйзам ушундай да. Чек ара маселеси эл билип жүрүш керек. Ошондуктан соң келиш керек да бизге маалымат. Так. Негизи ушу кыргыз-өзбек чек арасы боюнча кандай маалыматтарыңыз бар сиздин? Эми жакында новости жаңылыктардан көрдүк. Бир тоону өткөрүп берди дейт, бирок кээ айтат, ал биздин эле тоо болчу деп. Бул фальсификация да, эми бул. Ложная информация, бийлик ээлеген кишилер андайга укугу жок негизи, ыйгарым укуктар жок. Мыйзам бузуу да. Мамлекет эл билиш керек, Ошол чек ара маселени мамлекет ошо бүт коомчулукка бүт кандайдыр бир эмелерин көрсөтүш керек да, момундай болуп атат, тигиндей болуп атат деп бүт. Буга жери маалыматым жок эле, жанагы Тажикстан боюнча маалыматтарды интернеттен алдык. Ага жери маалыматым жок болчу, бирок акыркы могул бир жуманын ичинде жакшы жаңылыктар болуп атат го. Кыргызстан менен Өзбекстандын элдин биримдиги чек ара маселени чечүү боюнча бүт жакшы маселелер козголуптур. Аларына бүт күбө болуп атабыз. Конечно, да, ачыкташы керек. Анткени ошо эл билиш керек да. Мисалы үчүн биз көпчүлүк адамдар билбейт анын
Мына деп телевизорда маалымат эмеден башка айтат. Мындай вообще более эле кештеке. Албетте ачыкташы керек. Анткени бийликтин булагы эл болуп аткандан кийин эл менен кеңешиши керек. Биринчиден Садыр Нуркожо уулу элден 4.400.000 шайлоочунун 25%-ын дагы алган жок. Эми араң алды. Ал дагы суроо белгилерди жараткан түрдө алды. Албетте 3 миллиондон ашык жараныбыздын ой пикири бул жерде маанилүү. Бул биринчиден. Экинчиден, ал жерде Кыргыз мамлекетинин улуттук кызыкчылыгы сакталып атабы, мамлекеттик кызыкчылыгы сакталып атабы? Муну жашырбай ачык эл менен кеңешиш керек. Керек болсо жергиликтүү жамааттар менен, мамлекеттик деңгээлде, жергиликтүү деңгээлде элдер менен кеңешиш керек эле. Биз жаман тажрыйбага күбө болдук. 2017-жылдын 28 сентябрында Алабука районундагы Өзбекстанга берилип кеткен жер боюнча анын ратификациясы ошол жогорку кеңеште ошол кезде өткөн экен. Тилекке каршы андан биз качан кабардар болуп атабыз? Могу кече жакында 2021-жылдын февраль айында Өзбекстандын аскерлери бизге келип, анан жергиликтүү калк менен кичине тирешип, ошондой кырдаал жаралганда анан биздин кабарыбыз болуп атат да. Мындай болбош керек. Депутаттардын ичинен деле мына 6-чакырылыштын депутаттары ратификациядан өткөрүптүр, эч кимиси айтып койгонго жарабаптыр. Мынакей. Жогорку кеңештин азырынча курамы 6-чакырылышы аябай эле кыянаттык иштер менен алек болуп атат биринчиден. Экинчиден, Садыр Нуркожо уулу легитимдүү болбогон, мөөнөтү өтүп кеткен парламентти дагы деле кармап туруп, аларды узурпациялаганга, мыйзам чыгаруу бийлигин узурпациялаганга, анан өзү дагы ошол тоскоол болуп, шарт түзүп берип атат. Аларды пайдаланып атат. Бул тез арада токтотула турган нерсе. Эгер бул ишти токтотпосо, 6-чакырылыштын мөөнөтү өтүп кеткен үчүн алардын кабыл алган чечимдери, мыйзамдары, ратификациялары эч бириси жараксыз болуп калат, легитимдүү болбой калат. Бул эл аралык аренада дагы чоң коркунучтарды туудурат. Бул кетиш менен. Ошол Үңкүртөө анан Соханкал боюнча да жеке пикириңиз кандай? Үңкүртөө боюнча 2016-жылы көп эле коомчулукка айтылган. Ал кездеги премьер-министр Темир Сариев жасалма протокол жасай коюп, ошо берилди дей коюп, анан жергиликтүү кеңештин депутаттары менен, жергиликтүү активдер менен, ошо мэри менен, ошол кездеги мэри менен сүйлөшүүлөр болуп, булар жеңишинен чечип кеткенге аракет кылышкан, бирок максаттарына жетпей калган. Сок боюнча айта турган болсок, эми Үңкүртөө деп атышат, Уңгартоо деп атышат. Бул биздин жерибиз 100%. Биздин жерибизди кайра бизге берип аткандай кылып түр көрсөтүп атышат. Биздин жерибизди бизге бере алышпайт. Биздин жерибиз анысы эле биздики. Бул жерде тактикалык жактан алар сонун жүрүш жасады өздөрү үчүн, Өзбекстан. Кыргыз тарабын уттуруп атат бул жерде. Өзүнүн жерин сүйлөшүүгө койбош керек эле. Кыргызстан керек болсо Советтер Союзунун убагында берилген Советабад, Бекабад деген жерлерин ижарага берген болчу. Ошол ижарага берген жерлерин качан кайтарып алабыз деп маселени кабыргасынан коюп, ошол жерден башташ керек эле. А бул жерде сөздөр башкача кетип атат. Сок боюнча айта турган болсок, могу Садыр Жапаровдун Өзбекстанга болгон сапарынан мурда эле былтырлары кабарлар келип аткан. Ал жакта Сокто аэропорт салынып атат деп. Биз бул боюнча тийиштүү жерлерге айттык, дедик, жеткирдик. Эч кимси үн каткан жок. Нота да берип койгонго жарашкан жок. Эми бул жерден ушундай жыйынтык чыгарып атабыз. Элге айтпай эле жең ичинен ар нерселерди чече бермей, буларга адатка айланып калды да. Бул жакшы нерсе эмес. Албетте баарыбыз чек ара маселесинин чечилишине кызыктарбыз. Бирок эки тараптын кызыкчылыгы эске алынышы керек да. Азыр байкап атабыз, Тажикстан менен болгон учурда деле, Өзбекстан менен болгон учурда деле Кыргызстан улуттук кызыкчылыгын коргой албай калып атат. Бийликте турган компетенциясы жок адамдардын шалакылыгынан улам.
көрөгөчтүгүнүн жоктугунан улам болуп атат нерсенин баары. Азыр эң негизги маселелердин бири бул чек ара маселеси болуп атат. Чек ара маселеси кайсы мекемеге караштуу азыр, ким жооптуу? Албетте УКМК. УКМКга караштуу болгондон кийин ал жерге Өзбекстанга болгон сапарга Канчыбек Ташиев барыш керек эле. Эмне үчүн барган жок? Бул чоң суроону туудуруп атат. Аркасында кандай мандем бар, аны жакында коомчулук билет. Тактап атабыз азыр. Тажикстанга барган боюнча эми өткөндөгү сүйлөшүүлөрдө Кыргызстан тарапта болду эле, азыр эми Тажикстан тарапта болуп атат. Эми бийликте эле бизден элдин сөзүн карап, элди да карап, кичине өзүнүн жерин бербей, ошону жакшылап чечип берип койсо жакшы болмок. Эми ошол үркүн тоону негизи илгертен эле кыргыздардыкы болчу. Аны убагында башка бийликтер сатып жиберишкен да. Эми ошону кайтарып алса, өзүбүзгө да жакшы болот эле. Ошону эң президент ошону карап койсо жакшы болот эле. Макулдашууларды коомчулукка ачыкташы керекпи? Конечно керек да. Картада, илгери картада белгиленген да бүт барысы. Ошону аныкташ керек болчу. Обязательно коомго айтыш керек. Коом билиш керек да, эл эмне үчүн чырылдап атат. Чек ара маселени эч жактан бери чечиш керек болчу. Ушул убакка чейин тартып жүрүшөт. Биринчиден бийлик өзү мыйзам кабыл ала алабы, чечим кабыл алабы, ушул кайсыл жерге территорияга тиешелүү эл менен элдин пикирине эсеп алуу менен чечиш керек. Себеби дегенде ал чечим элдин турмушун орнотпош керек, элдин турмушуна зыян болбош керек. Айрыкча бул чек ара билесиңер бул өтө кылдаттык менен чечиле турган маселе. Ошондуктан чек ара маселеси боюнча сүйлөшүүнүн алдынан бийлик дайыма эл менен жолугушуп, элдин пикирин алып барса, бул жолугушуу дагы сүйлөшүүнүн жыйынтыгы дагы жемиштүү болот. Ошондуктан мен айтам, бул элге маалымат так болуш керек. Негизи эле ушул үңкүртөө боюнча жеке пикириңиз кандай? Эми бул үңкүртөө боюнча азыр эле чыгып саясатчылар ар түрдүү эмерди айтып атышат да. Бул жердечи билесиңер да, бизе Өзбекстан менен Тажикстан менен келишимдерде бизе ар кандай жагдайлар бар. Өзү мамлекеттер аралык келишимдер комитеттен өтүш керек, жогорку кеңештен өтүш керек. Ошондуктан бизе өтпөгөн дагы келишимдер бар. Ошондуктан айрыкча бийлик өзү чечкен маселелер, жогорку кеңеште келип каралбаган маселелер кайрадан ошол мамлекеттер менен болгон мамиледе ошо чек араны тактоодо өтө чоң тоскоолдуктарды жаратат. Сон бүгүнкү күндө Тажикстан ошондой болуп атат. Мына Өзбекстан менен алып караганда билесиңер, Өзбекстан менен ошол 85% чечилген деп жүрөбүз, 15% калды деп. Ал деген сөз как раз ошо мына Сок анклавы, ал эми ошо мен Газпром жак калган да. Бул жер эки өлкө тең ушу пикир келише албагандан бул жер чечилбей калган 15%. Себеби дегенде ар бир мамлекет өзүнүн мамлекетинин кызыкчылыгын коргойт жана өзүнүн кызыкчылыгын коргойт. Ошондуктан бул жерде кылдаттык менен мамиле кылбасак болбойт. Себеби дегенде бул Өзбекстан, Тажикстан бул кошуна мамлекеттер менен биз өмүр бою кошуна жашайбыз. Ошондуктан биз булар менен барбашыбыз керек да, чыр-чатаккачы. Бирок кабыл алынган чечим эки жакка тең ыңгайлуу болуш керек. Экөө тең бири-бирине көз каранды болуп калбаш керек. Ошондуктан айрыкча ушу элди кызыгуу менен эл көңүл бурган мындай чечимдер элге маалыматты так жетиш керек. Жетпегенде билесиңер элдерде ар кандай кооптонуу пайда болот. Эми эл билиш керек да, азыр эл бар жокко билип, эл эме кылып атпайбы? Мисалы, сиз эмнени билесиз ушу Кыргыз-Өзбек чек арасы боюнча азыр үңкүртөө, Сок боюнча дагы сүйлөшүү? Чек арасы боюнча 3 айга жетпей чечебиз деп эди границаларды. Делимитация, демаркацияны. Мен ойлойм, биздин президент жакшы эле адамдар жасап, жакшы эле кылып. Өзбекстан менен обязательно жакшы отношения болуш керек. Мына урматтуу теле көрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдагандай, айрым саясатчылар бул чек ара маселеси боюнча макулдашуулар маселелер жабык формада өтүшү керек дешсе, элдердин көпчүлүгү болсо буга каршы. Алардын пикири боюнча буга байланышкан, чек ара маселесине байланышкан маселелер ачык айкын болушу керектигин айтышууда.